орус-қазақ шекарасына жетпей, Солилецкийге жетпей, бузулук деген айылга жете бербей, бизди кыргыз мигранттар Москвадан келаткандар, Москвада хостелде 1.5 ай жашагандар мына ушул жерге келип такалдык. Кечө түнү келгенбиз, кечө 6-чы май болчу. Мынау жерде мына сотрудник милициялар тосуп алышты. Биздин болсо кыргыздар деп талаада жатат баарысы. Бул администрациясы бул жактын начальник милициясы баарысы келишип, эгерде силер Кыргызстанга, Кыргызстандын өкмөтүнө кереңер жок болсо, бизге тең воля кереңер жок, бияктан артка кайткыла өткөрбөйбүз деп биздикилер болсо анда ушул жерге кала беребиз, өткөрбөсөңөр деп мына ушундай талаада калдык. Биздин өкмөт тарабынан кандайдыр бир иш аракеттер болобу белгисиз. Баш аягы 70-тей киши бар, автобус менен кирген үстүндө көчө ошол эле.